Bizdin kanalga jazılıñızdar. Sizler üçün kızmat kılabız. Жашы экасыйдагы улагы үйүрү 100% кепилдиги менен ат сатылат. Баасы 200 000 кеми бар. Варианттар бар. Бою 1.64. Ат Жалал-Абад облусунун Алабка районунда турат. Байланыш номерлери 0770 681 061. Ушул номерлерге кайрылып, толук маалыматтарды сурап билип алсаңыздар болот. Ат сатылат. Ат Нокенде турат. Жашы 3 асый. Бою 1.66-1.67. Улагы үйүрү гарантия. Акчасы 250 000. Кеми бар. Байланыш номерлери 0552 900 286. Altmış altı altmış yetken.
4 жаштагы ат сатылат. Улагы бар, бою 1.55. Ат ноокатта турат. Баасы 80 000 сом. Байланыш номерлери 0778 312 089. Ушул номерлерге чалып, толук маалыматты сурап билип алсаңыздар болот. Чоң байкелер, баттөлөмдөр, көп акчалар. OneExpert'те комментариядагы ссылка аркылуу кирип, утуштарга ээ болуңуз. Сизди коэффициент күтүүдө.